Assalamu alaikum. Maşına keyif kanalının görücüleri yana yazılıcıları. Kutman gününüzdür menen. Uşul Hyundai Avanti 2 satuluğu da 1999 bu? 99 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkıçın kölömü 1.5. Sırtkı havalını görsötüp baştaylı. Багаж нені мынандай мини спойлер. Дөңгөлөктөрү кышкы 4 тең. Туманниктер бар. Так, салон көрсөтөйүн. 4 айнектен электро көтөрүштү, блокировкалар менен. Так. Кондиционер бар. Коробка 5 ступка, механика. Так, пробегинде айтып бол 276 000 км көрсөтүп атат. Багажына так жакты көрсөтөлү. Запаска бар. Балон ключ ушул запасканын астында экен. Мынакей моторуна так жакты көрсөтөлү. Гидравликанын бачогу. Кондиционерлердин патрубкалары өз ордунда. Теплоизоляция бар. Мына урматтуу көрүүчүлөр, сырткы ички абалын көрсөттүк. Эми баасына кайрылалы. Айтылыш баасы 175 000 сом. Тез арада сатыш керек экен. Так, кайсы жакта болот? Ошто эле болот. Ош шаарында эле болот экен. Алмашуу жолдору барбы же жокпу? Бир эле нак акчага сатылат, а? Толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетем. Муна жөндө ушул номерге чарып сурап билип алсаңыздар болот. Канча? 0508 0508 18 11 97. WhatsApp барбы? WhatsApp бар экен. Биздин канал аркылуу ушинтип унааңыздарды сатыңыздар, бул эффективдүү, пайдалуу сатармандар үчүн. Ал үчүн Ош шаарына келгенге убактыңыздар бар болсо, мен өзүм ушунда жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар да үйдөн отуруп алып жарыялап сатсаңыздар болот. Унааны фотого жана видеого тартып биздин WhatsApp номер 701 118 118 номерине жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.